мамлекет тарабынан көрүлүп жаткан жардамдар туурасына кенен токтолобуз. Дал ушул багыт боюнча сиздерде суроо жарала турган болсо, биздин экран алдындагы түз эфирдеги телефон номерлерибиз иштеп атат. Байланышка чыгып, өзүңүздөрдүн кызыктырган суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ошондой эле биздин студиябызга бул тема боюнча атайын конок дагы чакырылган. Дал ушул конокко сиздер түздөн түз байланышка чыгып, сурооңуздарды берип, андан жооп алсаңыздар дагы болот. Ошондой эле биздин ушул H1 телеканалынын жаргылчак берүүсүн түз эфирден көрүүгө мүмкүнчүлүгү болгон жакындарыңыздарга айтсаңыздар, бизде ушул H1 чекит KG сайты аркылуу ошол сайттан биздин ушул түз обо бөлүкчөсүнөн таба аласыздар. Андыктан дүйнөнүн кайсы бурчунда болбоңуз, биз менен болуңуздар. Азыр эгер түз эфирди көрө албай жаткан жарандар боло турган болсо, бизди H1 чекит KG сайтына киресиздер, түз обо деген бөлүкчө киргениңиздерде дароо көрүнөт. Дал ушул бөлүктү бассаңыздар, биз онлайн түрүндө дал ушул азыр түз эфирде көрүнүп атсак, дал ушул интернеттен дагы онлайн чыгабыз. Мындан сырткары жаргылчак берүүсүн түз эфирден көрө албай калган болсоңуздар, аттиң ушул программаны көрүшүм керек эле, аябагандай кызыктуу тема болуптур деген болсоңуздар, бүгүн биз эртең менен буюрса ютуб баракчасына дагы жүктөп коебуз. Жаргылчак деп издесеңиздер, албетте ал жерден дагы чыгат. Негизгиси 3 саат алкагында биз менен чогулсоңуздар, алдыда кызыктын баары сиздерди күтөт. Ушул учурда көптөгөн телекөрүүчүлөрүбүз жумуштан кайтып, эс алуу учурда туш болсо керек. Дегиз эле оруңузду колдон жеңиңизди жерден алып, H1 телеканал аркылуу биз менен чогулсоңуз, кечки маанай өзгөчө талкуунун үстүндө сиз дагы кошула биз менен чогулсоңуз кызыктуу болуп кетет. Кандай үй бүлө аз камсыз болгон үй бүлө деп эсептелет э? Ушул суроо аябагандай кызыктуу чындыгында. Кээ бирлери бар, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн катарына кирет, ал чындыгында кирет, себеби анын мал мүлкү да, үй жайы, иши, кирешеси жок, айрым тапкан кирешеси. Кээ бирлери бар, кирешеси бар, бирок алар деле баягыларынын катарында аз камсыз болгон үй бүлө болуп, балдарына ошондой эле өздөрүнө баягы кайсыл чендин өткөндөн кийин аз камсыз болгон эмне болгон адамды биз критериялар негизинде, кандай критерийдин негизинде көрсөтүүнү жүрүшүндө дал ушул тема боюнча, ушулар боюнча биз ачып бергенге аракет кылабыз. Негизи эле ойлонуп көрө турган болсок, мисалы бай адам баймын дебей экен да, болсо дагы болсо дейт экен. Ошону чыгарындай кайсыл кедей байга жетем дейт, бай кудайга жетем дейт дегендей, кайсы критерийлер боюнча, кайсы ченемге жеткенде биз колунда бар деп эсептейбиз, жана аз камсыз болгон деп эсептейбиз. Ошоларды кененирээк караганга мүмкүнчүлүк болот. Ошондой эле жанагы мамлекет тарабынан берилип аткан жөлөк пулдар деле ушул айыл жергесинде айрыкча унаасы болгон болсо, алар балдарга жөлөк пул ала албайт да, ушундай критерийлер менен анан кийин ушул аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кирет да. Көбүнчө ушул азыр эле ар бир адамда унаа болуп калбадыбы? Чынында булда маселе чындыгында. Кээ бирлердин үйүндө бир телевизору болсо да, сыналгы суусуз эле баягыдай аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн эмесине муздаткыч болсо, мисалы ошондой дагы эмелер бар да, бирок эми ал балким белеке келип калгандыр э бир адамдан, анан кийин эми аны жок, мен аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн катарында элем, буну коюп алсам, эме коюп алсам жөлөк пул бербей коет, жөлөк пул бербей коет деп эме сырттап койбойт дагы, балким лотереядан утуп алган унаасы бардыр э. Ооба да, дал ушундай бир кызыктай бир жагдайлар бар бул туура, бул жаатта дагычы. Буюрса ошол тема боюнча биз келген конобуздан кенен маалыматтарды алып сиздер менен бөлүшөбүз деген ишенчтебиз э. Жаргылчакка салабыз, буюрса айландырып сиздерге туура так маалыматтарды бергенге аракет кылабыз. Көрсөтүүнүн жүрүшүндө телекөрүүчүлөргө кулак кагышы кылып өтөлү. Эгерде сиздерди дагы кызыктырган бир пикирлер, сунуштар же болбосо суроолор болгон болсо, азыртан бизге түз эфирден байланышка чыгып калтыра кетсеңиз болот. Сиздердин ар бир сурооңуздарга мүмкүн болушунча десем биз тиешелүү жооп алып бергенге аракет кылабыз. Андан сырткары өзүңүз дагы ушул конобуз менен түз эфирде байланышып, түз сурооңузду бергенге дагы мүмкүнчүлүк жаралат. Ал үчүн экрандагы телефондун номерлерди унутпаңыз, байланышка чыгып туруңуз. Деги эле H1 телеканалы кызматыңыздарда. Менде бир маалымат турат, ушул маалыматты бөлүшө кетели, балким ушул берүүбүздүн ичинде дагы бунун чын төгүнүн тактайбыз. 2016-жылдын 1-декабрына карата мамлекеттик жөлөк пулдар боюнча маалымат дейт. Балдары бар дейт аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ай сайын берилүүчү жөлөк пулдун өлчөмү бир балага 810 сом экен. 810 сом. Мына ушуларды биз жакшы эме кылып калалы, эстеп калалы, анткени аябагандай керек болот. Бала төрөлгөндө бир жолку берилүүчү жөлөк пул, башкача айтканда сүйүнчү акча э, кепилдик кылынган минималдуу кирешенин 300% өлчөмүндө төлөнөт, же болбосо 2700 сомго барабар экен.
сөйүнчү бул 2700 сомго барабар экен. Ошондой эле эгиздерге жөрөк пулдардын пул алардын ар бири 3 жаш куракка жетчекти кепилдик кылынган минималдуу кирешенин 100% өлчөмүндө 900 сом экен. Эгер эгиз бала болсоңуз, ага 900 сомдон берилет экен, 3 жашка чейин. Ошондой эле 3М жана андан көп эм төрөлгөндөгү жөрөк пул дейт, алардын ар бири 16 жаш куракка жеткичекти кепилдик кылынган минималдуу кирешенин 150% өлчөмүндө 1350 сом төлөнөт экен. 3М жандарын көбүрөөк ушундай төрөлсө, аларга 16 жаш куракка чейин 1350 сомдон төлөнүп турат экен. Бул мамлекеттен атайын бөлүнгөн акча. Бул мыйзам ченен таанылса керек негизи. Бирок таң калыштуусу анча-мынча үчемдер мамлекет тарабынан мындай каралбай деле калып кеткен учурлар болду. Кээ бирки үчем төрөлсө, аларга батир берип, патирдин ачкычын тапшырып, өзгөчө бир президент тарабынан куттуктоолор болсо, кээ бирки үчемдер мындай көз жазымда калып кеткен учурлар таң калтырды да. Менде ушул тема боюнча дагы бир кызыктуу маалыматтар бар. Кызыкты десек бул айтор ушул туурасында маалыматтар, фактылар. Ай сайын берилүүчү социалдык жөрөк пулдар дейт 2016 жылдын 1 декабрына карата дейт мындай чегерилиптир. Балдар дейт ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү 18 жашка чейин балдарга 3000 сомдон акча төлөнөт экен. Учурда ал эми шал оорусу менен ооруган балдар ДЦП, аларга да 3000 сомдон акча төлөнөт экен. Ошондой эле ВИЧ СПИД оорусу бар балдар, баягы эниден туулган энин кардында ошондой туулган балдарга 3000 сом экен. Ал эми ВИЧ СПИД жугуп калган балдарга 3000 сомдон экен. Ал эми бала кезинен майыптар дейт, биринчи топтогу майып балдарга 3000 сом экен, экинчи топтогуларга 2500, үчүнчү топтогуларга 2000 сом акча жөрөк пул берилет экен. Ал эми пенсиялык камсыздоого укугу жок жалпы оорудан ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген жарандарга биринчи топтогуларга 2000 сом, экинчи топтогуларга 1500 сом, үчүнчү топтогуларга 1000 сом акча төлөнөт экен, берилет экен жөрөк пул. Ал эми баккан адамынан ажыраган балдар дейт, башкача айтканда жетимдер, тоголок жетимдер. Тоголок жетимдерге 2000 сом экен, ал эми жарым жетимдерге 1000 сом өлчөмүндө ушундай мамлекеттен жөрөк пулдар каралат экен. Жоктон болсо дагы жогору деп коет го. Негизинен бул акчалар менимче аларга жетиштүү деп ойлобойм. Бирок ошондой болсо дагы мамлекет тарабынан кандайдыр бир деңгээлде көңүл бурулуп, аз да болсо жөрөк пул төлөнүп атканы кубандырат. Негизиси андайдан Кудай ары кылсын, бирок менимче бул акчалар өтө эле аздык кылат го дейм. Аз, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн. Алардын дары дармеги болот, аларга өзгөчөрөөк көңүл бурулуш керек болот. Албетте бул каралган сумма аз, бирок жоктон көрө жогору. Баягы башында мындай бир салыштыруу болгон экен да дүйнө жүзүндө. Эгерде Германияда эң эле төмөнкү деңгээлдеги пенсия ала турган адам пенсияга чыга турган болсо, ошо пенсиясы менен, бир айлык пенсиясы менен жакыр же болбосо орто жашаган мамлекеттерде бир ай, бир жылдап жашаса болот экен да ошол эле акча мененчи. Мисалы аларда кеминде, мен адашпасам, 750 евродой алат экен да. 750 евро менен бизде Кыргызстанда эле салыштырып көрө турган болсо канча жашаса болот э. Ошондой эми алардын экономикасы өнүккөн, алар менен бир чети салыштырып болбойт деп коебуз, бирок ошолорго салыштырып мындайча айтканда жашоо деңгээлин дагы карап көрүш керек. Аракет кылыш керек э. Анан сырткары өзүңүздөн болсун. Ошол бизде азыркы жүрөк кан тамыр оорулары же болбосо башка оорулар, ревматизм, ушундай оорулар көбөйүп кетпедиби? Ошого чалдыккан, мисалы кан диабети, ошого чалдыккан биздин ошол орто жаштагы эле 50 жашка жете элек эле жарандарыбыз дагы ошол документтерди даярдап, ошонун негизинде атайын баягы пенсияларга эрте эле чыгып алып атышат да. Бул дагы бир өзүнчө ушул көйгөйлүү маселе деп ойлойм да. Себеби жашы жете элек, анын бала чакасы дагы ушул 2-3 болуш керек болот да. Бул дагы ушул биздин мамлекетибизге бир топ эле зыянын тийгизип атат окшойт. Ошондой эле азыркы учурда аларга бөлүнүп жаткан ушу жөрөк пулдар жеткиликтүү болуп атабы, убагында берилип атабы деген да маселе бар. Балким араңдан гана бир айдан айдан айга созуп эптеп тиричилигин кылып аткан жарандар үчүн чындыгында ушу жөрөк пулду бир 5-10 күн кечиктирген, бул чындап эле чоң көйгөй. Жок, 5-10 күн го эчтеке эмес, 5-10 күндө эчтеке чечилбейт. Бир 3 айлап 4 айлап ала албагандар да болот. Ошондойлор да болот. Ошондойлор негизинен кыйын болуш керек. Анан азыр жакшы
Азыр биз жомоктон кийин мисалда. Жок, азыр бизде жарнамалык тыныгуу бар. Жарнамалык тыныгуудан кийин биз сиздер менен кайрадан түз эфирде дал ушул аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мамлекет тарабынан көрүп жаткан жөлөк пулдар туурасындагы кенен кеп козгойбуз. Ош Пирим телеканалынын түз эфиринде сиздер жаргылчак берүүсүн көрдү достор, урматтуу телекөзөтчүлөр. Биздин бүгүн биздин тема аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мамлекет тарабынан көрүлүп жаткан камкордук туурасында болууда. Да ушул теманын айланасында сиздерде кандайдыр бир суроолор боло турган болсо, биздин экран алдындагы түз эфирдеги номерлерге чалыңыздар. Ошол жерге келип бизге түз эфирге байланышка чыгып, өзүңүздөрдүн сурооңуздарды калтырып койсоңуздар да болот. Биз аны конок келген коногубузга узатабыз дагы, болушунча так жооп алып бергенге аракет кылмакчыбыз. Мындан сырткары биздин эфирди көрө албай калган биздин мекендештерибиз боло турган болсо, бизди Ош Пирим ЧКТ сайтына кирип, ошол жерден онлайн түрүндө да көрсө болот, ошондой эле биздин берүүбүздүн ошол жакка жайгаштырылганын да көрсөңүздөр болот. Жөлөк пул деп калдык, сүйүнч пул деп калдык. Ошол теманы алкагында сүйлөшсө болот да, мисалы Орусияда же болбосо башка өлкөлөрдө сүйүнч пул катары болчогон суммада акча төлөнөт. Бул да болсо жанагы демографиялык каатчылыктан чыгуу жаатында болуш керек. Бирок бизде андай тилекке каршы каралган эмес экен сүйүнчү акча. Мисалы Орусияда менин укканыма караганда 250 000 алат да, 250 000 рубль. Анан кийинки 3-4-5 болуп кеткенде канчалык көп болсо ошончо дагы кошулат экен. Биринчиден ал калкынын саны, чыны да ошо өзүнүн калкынын санын көбөйтүү. Ошондой эле улут жоголуп кетпесин деген жана улут сактоо программасында болуш керек. Одан сырткары дагы бир маселе, бизде азыр ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам көрсөтүү гана маселеси каралып турган болсо, алардын санын азайтуу маселесине көңүл бурулбай жаткандай да. Мисалы эмне себептен алар аз камсыз болуп калып атышат? Жумуш жок болуп атабы, же кандай болуп атат, же өздөрү жалкы болуп атабы? Же ушундай эле адамдардын көпчүлүгү ошол багытка туура белгилеп өттүң. Себеби ошол эле мисалы мүмкүнчүлүгү чектелгендер деп атабыз. Ошолордун алдын алып саламаттыгына кам көрүп мамлекет тарабынан кандай иш чаралар болуп атат. Мына ушул маселеде биз бир аз аксап атабыз да. Ал эми башка ошол өнүккөн мамлекеттердин мына ушундай иш жүргүзүп атканды, баягы болчогон суммаларды сүйүнчү пул катары дагы бир жөлөк пул катары берип жаткандыгы, бул калктын эртеңки келечегине дагы кам көрүү болуп саналса керек. Бул негизинен мамлекеттик бир идеология жана саясат болуш керек да. Ошонун жогору жактан иштелип чыккан атайын фонд бөлүнүп ошолордун үстүнөн желектеген бир адистер иш алып барса ушундай жылыш болот деп ойлойм. Сөзүңөргө кошулам, ошол болчогон сумманы берип мамлекет тарабынан камсыздалат деп атпайсыңарбы? Бул да болсо ошол мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын кандайдыр бир дары дармектерине же болбосо атайын операцияларга жумшалып, бул ошол мүмкүнчүлүгү чектелбей соо адамдардын катарына да кошулуп калууга чоң түрткү болот болуш керек. Эгер чоң акча болсо бардыгы да өкүнүчтүүсү, мен жеке жашоодо жолуктурган учурумду айтайын, чыныгы эле мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. Мисалы бир колу бир буту иштебеген, бир колу бир буту жок, ушуга окшогон адамдар бар да. Ошондой фактыларды кезиктирдим. Алар чындап эле жөлөк пул ала албай атайын өтүш керек экенде жанагы комиссиядан өтүш керек экен. Бирок алар дагы пара сурагандыктан көбү өтө албастан тилекке каршы алты санааман болгон биздин жарандар ошондой пара берип, андай тааныш билиш башка жолдор аркылуу ушул комиссия аркылуу эптеп өтүп кетип жөлөк пул алып жүргөндөр да бар экен да. Ошол алты санааман э. Алты санааман Алла Тааладан берилген ушул өмүрүн, өзүнүн ден соолугунун кадырын билбей дал ушул мамлекет тарабынан берилүүчү жөлөк пулдарга муктаж болгон жарандар бар. Муктаж болбой туруп ошол жака ыктаган жарандар бар э. Мисалы жасалма документ толтурушуп, кээ бир критерийлерге жооп бербесе дагы анан жооп бер деп жылдырып, мисалы ошентип өткөн да жарандар бар. Бул албетте чындыгында бул өзүнүн ден соолугун, өзүнүн өмүрүн, өзүн жеке адам катары баалап алгандык деп дагы. Андан сырткары буга кошумча эле ошол документтерди, ошол критерийлерди дагы толтуруп берген биздин дарыгерлерибиз дагы ушул өтө көңүл кош мамиле жасап, себеби алардан башка ошо ден соолугу таза адамдардан башка дагы биздин элибиздин арабызда көптөгөн ушул чындап жардамга муктаж адамдарды эсепке албай ошолорду ошол жөлөк пулга ээ кылып жатканы, бул дагы өкүнүчтүү көрүнүш.
Мамлекеттик жактан саламаттыкты сактоо жана да келечекте бакуат наристенин төрөлүшү алсаң аман болуш үчүн дагы баштапкы алдын ала келечекке карата мындай айтканда программалар иштелип чыкса жакшы болот го дейм. Себеби ошол эле мурда мисалы бир уруудан бири-бири менен баш кошуу, бир туугандар баш кошуу ушундай болуп келген да. Алардан бизге белгилүү болгондо жана бир кандагылар баш кошсо майып балдар төрөлүп калышы мүмкүн. Ошондон качып мамлекет тарабынан табуу деген нерсе иштелип чыкты. Бул туугандардын баш кошуусуна каршы чыккан. Анан буюрса ушул сыңары мен бир гана мисал келтирдим. Ушул сыңары балким мамлекет өзгөчө бир саясатты алып бара турган болсо, келечекке карата кам куро турган болсо жылыш болот го дейм. Ушул нерсе мисалы Куранда деле белгиленген да, э? Кайсыл адамдар менен биз жакын болсок ал баш койсо, э? Макрүү деп коет, э? Макрүү деп коет. Инде кайсыл адамдар менен эме болсо, на макрүү деп коет, э? Да ушул биздин ушул жараткан Алла Тааладагы эмне кылсак болорун белгилеп койгон экен да, мисалы ал жерде так даана белгиленген мынандай туугандар менен жакын катнашта болуу бул харам дегенде, макрүү деген бул эми харамга жакыныраак нерсе да. Харам. Мен анда китепте окуп калгам, бөлөлөрдүн баш кошушуна уруксат берилет экен. Анда дагы мүмкүн болсо бөлөлөргө уруксат берилет. Качкан жакшы деп коем, бирок качкан жакшы деп коет, бирок андан жакыныраак туугандарга такыр эми мүмкүн болушунча жанагы мен ойлойм өнүгүп кеткен өлкөлөрдү биз мисал келтире беребиз, бирок башка жагынан карабайбыз да. Себеби аларда ар кандай улуттар баш кошуп анын натыйжасында кан тазаланып кан бир түрлө айланып кеткен, кан тазаланып анын натыйжасында акыл эстүү таза кандуу балдар өсүп жетилген. Алар бир гана таза кандуу болсун, келбети дагы аралашкандыктан, эки улут аралашкандыктан келбети дагы жакшы болот, акыл эси жакшы болот, көп нерсеге акылы жете турган болот. Менимче ушулар дагы кандайдыр бир түрткү болду да, бир себептер дедим го, ушул мамлекеттин өнүгүп кетишине бир түрткү болду. Мындан сырткары ушул коңшу эле мамлекеттерди карап көрсөк, дал ушул маселенин айынан баягы уру болуп, э, жакын тууган болуп эле баш кошо берген дагы мамлекеттер бар да, мисалычы эми алардын атын так айтпай эле койду. Бирок ошолордун калкынын санын карасаң, биздин кудайга шүгүр, биздин Кыргызстандын калкына караганда аларда майыптардын мүмкүнчүлүгү чектелгендердин саны бир топ эле көп да. Бул да болсо ошол эле жаат да, жанагындай алкоголдук ичимдиктерди колдонуу, жана наркотикалык заттарды колдонуу, ушулар дагы кедергисин тийгизип келечекте ушул мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын пайда болушуна, көбөйүшүнө себепкер болуп атпайбы? Бизде ушул негизги көйгөй ушул болуп атат да. Бүгүнкү күндө биз мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды камсыздап коюуну гана ойлоп атабыз да. Ал дагы кудай билет кандай деңгээлде камсыздап атат. Алдын алуу аны биз кантип ушул мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын санын азайтабыз, э? Такыр жоюп салуу мүмкүн эместир, бирок кантип санын азайтабыз деген маселенин үстүндө биз такыр ойлонбой жатканыбыз чындыгында аянычтуу. Сөзүмдө калет жок, бул мүмкүнчүлүгү, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын саны жылдан жылга арбап атканы биздин ошол улуттук статистикалык комитет тарабынан дагы тактабы да. Себеби ушул мисалы чет элге чыккан мигранттар деле ушул ден соолугу чектелген балдардын көбөйүшүнө өзүнүн чоң таасирин берип жатты да. Себеби мисалы Орусияга барып жубайы менен барса, анын кайрадан жубайы кош бойлуу болгондон кийин бул жака келе берет. Анан ошонун айынан дагы бир туура аялдар өзүнө туура кам көрбөй калабы, ушул кош бойлуу мезгилинде бир топ кыйынчылыктар болуп, ошонун натыйжасында дагы ошол ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын саны көп жаткан. Булчу канекей, бир гана аялдар да эмес да, күнөчү ошол үйлөнөр алдында эркектер дагы ошол эле дарыгерге кайрылышып, э, денесинин сак саламаттыгын далилдеп, эгер бир жери бир аз бир көйгөй жарата турган болсо, ал жерди дарылап үйлөнөйүн деген мисалы бизде адам жок. Түшүнүк жок. Мен ушуну бир жакшы тазаланып алайын, өзүм ден соолугумду жакшы каратып алайын, эй, суук баягы алдын ала даярдык. Мисалы жүрөктөр деле ошол эле мисал келтирели. Эгерде үйлөнө турган болсо жигит 2 жыл кеминде 2 жыл өзүн даярдайт. 2 жыл кандай? Мисалы 2 жыл такыр алкоголдук ичимдиктерди ичпейт экен, тамеки тарткан болсо тамекини таштайт экен, өзүн түз алып жүргөнгө аракет кылат экен. Себеби изилдеп көрсө бул илимий жактан дагы далилдениптир. Ошол акыркы 2 жылда болгон адамдагы себеби баягы ДНК аркылуу келет экен да, бүт баардыгы программа аркылуу акыркы 2 жылда эмне кылган болсо ошол
программа түрдө эмне кылганын, кандай жүргөнүн баардык деталына чейин баланга өйдөт экен да. Бул илими жактан изилденген, ошону жөөттөр билет экен да, алдын ала 2 жыл өзүн даярдап туруп, андан кийин үйлөнөт экен да. Мындан сырткары бул нерсе ошо түрк элдеринде да бар деп айтам. Турцияда мисалычы, Турцияда түрктөр ошол үйлөнөр алдында түрк жигиттер мисалы ошондой багындай арам иштерден алысыраак болушат экен. Тамеки чегүүдөн, спирт ичимдиктерин ичүүдөн, ошондой эле ден соолугуна кам көрүп, алар больницага барышып, ооруканаларга барышып, дарыгерлерге кайрылышып, суук өткөн жерлерине лечение кылып дегендей ушундай кам көрүү болот экен. Бизде бул нерсе чындыгында адам бизде ооруп өлөйүн деп атканда барасың деп ооруканага. Үй бүлөнүн ошол үй бүлөнүн жоопкерчилиги деп түшүнөм да буну. Себеби келечекте алдыдагы перзенттери ушул ден соолукта болуусу керек. Ошондуктан ушундай кам керек. Эгер өнүккөн өлкөнү дени сак улутту түптөйм дей турган болсок, биздин бүгүнкү эл дагы дал ушул нерселерге өтүшүбүз керек. Анткени биздин эртеңки келечек дал ушул бүгүнкү замандын эмеде замандын адамдарынан пайда болот да. Ал эми ошол суроолорду берүү үчүн биздин экран алдындагы телефондорго байланышка чыгып, биздин Абай айткандай саналуу мүнөттөрдөн кийин биздин коногубуз дагы биздин катарыбыздан орун алат. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Бизде болсо азыр жарнамага убакыт келип жетиптир. Жарнамадан соң жарнамалык тыныгу, андан кийин Кыргызстан жаңылыктары, Кыргызстандагы өлкөбүздө болуп жаткан жаңылыктарга көңүл бурсаңыздар болот. Кайрадан биз эфир аркылуу жолугушабыз. Алыстабай туруңуздар, жарылчак программасы уланат. Буюрса, ушул Кыргызстан жаңылыктарында дагы сонун жаңылыктар бар. Бүгүн өлкөдө жакшы катталган акыркы маалыматтар менен тааныша аласыздар. Эмне деген келип турат, бизден эч кайда алыстабаңыздар. Жаңылыктардан соң биз кайрадан Ош Билим телеканалынын түз эфиринде сиздер менен талкуубузду улантабыз. Ош Билим телеканалынын түз эфиринде жаргылчак берүүсүн көрүдөсүздөр, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жана көрсөтүүбүздүн башында айтып өткөндөй, бүгүн биз аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мамлекет тарабынан көрүп жаткан жардам, башкача айтканда камкордук туурасында кеп кылып атабыз. Бүгүн студиябызга да дал ушул теманын алкагында конок келет деп сиздерге убада берген элек. Азыр коногубуз да келип катарыбызга кошулду. Мен тааныштырып өтөйүн. Ош шаардык өнүгүү, социалдык өнүгүү башкармалыгынын орун басары, жетекчисинин орун басары Исаев Базарбай мырза бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Биздин студиябызга куш келипсиз. Ооруп атат окшойсуз. Кичине сыркоолоп э. Ооруканада жатканына карабастан бизге жок дебестен атайын келген экенсиз. Негизи бул жаатта 38 жылдан бери иштейм деп калдыңыз. Сизден чоң адис жок болсо керек. Бардыгын мисалы биздин дагы жаргылчак программабызга салып, маселени жаргылчактан майдалап, бардыгын бир түшүнүктүү кылып эфирге жеткире тургандай деңгээлде турасыз деген ишенчтебиз негизи. Кудай кааласа аракет кылам. Куш келипсиз. Ошол биздин алгачкы эле сурообуз ушул бүгүнкү биздин темабыз аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мамлекет тарабынан берилген жардамдар же болбосо көрсөтүлгөн камкордук туурасында болуп жатат. Ушул айтсаңыз, негизи кайсыл үй бүлөлөр, кандай ушул критерийлерде үй бүлөлөр аз камсыз деп аталат? Бул боюнча Ош шаардык өнүгүү башкармалыгында бүгүндө аз камсыз болгон үй бүлөлөр 265 семья, 705 балага биз аз камсыз болгон үй бүлөлөргө пособие чектеп пособие беребиз. Бул үй бүлөлөрдү кантип аз камсыз үй бүлөлөр деп айтышыбы себеби өкмөттө кепилденген минималдык пособиянын өлчөмү негизинде бизге кайрылган жарандарга ушу пособияны эсептеп, бул пособиеге аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 5 балалуу, 3 балалуу, 2 балалуу үй бүлөлөр келип кайрылса, биз аларга пособие чекте беребиз. Мисалы үчүн Жапалак айыл өкмөттө бизде 80% немеден үлүштөн башка жерде иштебейт деп кайрылышат. Үй бүлөлөргө биз пособиени чектештен алдын 3 үй бүлөдө барып действительно ушу аз камсыз үй бүлөлөр ушу пособие укугу барбы жокпу изилдеп таап келип,
анан анықтама тақтамаларын алып тұрып, біз комиссияда қарап, үші үйлілерге, әр біріге 3 жашке чейін 8-10 сомдан пасыбын. Ошо, изилдегенде, емнен изилдейсіздерімді айтып? Biz izlediğinde şu übülü, şu pasobi muhtaç mı, muhtaç emes mi izledik. Misal, şu olayım gelirge dayanıp. Birinciden şu übülüde üyünü, yaşaş şaraitini teşhiririz. Şartını. Şartını. Üyünde bizde bana canlı teknikeler olsa, canlı teknikeler geçince hükümet tarafından nimeler normal koyup koyken de misal için canlı televizör, çıkan az televizör, canlı холодильникте же болсо үйүндө 3 баш кара малы болсо 20 баштан ашык малы болсо трактор болсо жана бир немеси болсо маршрутный автомашинасы болсо ушуларды эсептеп туруп ушунун эсебинен анан жана үй бүлөгө пособие. Мисалы жаңы техникалар деп калдыңыз, мисалы уулу үйлөнгөн болсо кызы себеби менен ошо жаңы сыналга келди, телевизор деп болсо жаңы мебелдер келди, ошолорду карап туруп булар колунда бар экен деп кошпойбу? Жок, биз аны кызды, келинди сепини көзөмөлгө алып, септини абдан эсептейбиз. Септешпестер, а? Ким аны чечпейбиз. Аны атенеси эмне кылып берген, эмнелерди эсептебейбиз. Өз билинип калат кергендечи, пособий укугу бар аялдар, особий укугу бар семья өзү үйүнө киргенде эле билинип калат. А бул семьянын укугу бар. А бир семьяга барсаң, эки этаж үйдө турат, катар-катар машина турат, булар пособий укугу жок, ошо эшик тайында эле кайтып келет. Мына ошол айтып калдыңыз да, биз ошол баары изилдейбиз деп, анын канча малы бар, канча буюм тайымдары бар үйүндөчү. Бирок бүгүнкү күндө өкүнүчтүүсү биздин катарыбызда дал ушул нерселерге ээ. Башка айтканда малы бар, ошондой эле автоунаасы бар, үйүндө бир жакшынакай азыркы тил менен айтканда плазманный телевизору бар. Адамдар деле ошол жөлөк пул, мамлекеттин жөлөк пулун алып аткан учурларды дагы кездештирүүгө болот да. Бул кандай жактан алар ээ болуп калды? Эмне себептен ээ болуп калды? Же жең ичинен сүйлөшүп болуп калдыбы? Жок, мисалы үчүн мына бизде Кыргызстан боюнча 60 создачта болсо эң аз пособие экенбиз ош шаарында. 265 семейде отурмун, 705 бала. Сондон ар бир келген энени, ар бир келген изиде таап туруп, укугун коюп туруп деңгээлде туруп, анан пособие чектейбиз. Мисалы ушул маалымат бере кетсеңиз, канча адам башка айтканда ошол жаш бала курактан баштап ошол чоң пенсия курагына чейинки канча адам бүгүнкү күндө сиздерде ошол мамлекеттик камсыздоого колдоого муктаж жарандар? Шаардабы? Шаарда, Ош шаарында. Шаарда муктаж адам көп, бирок өкмөттү коюп койгон токтомдун негизинде көп ийлешпейт да. Ушун үчүн жок, сиздер учурда канча адамды тейлеп атасыздар? Телегенибиз бир күндө, мына бизде күндө прием болот, күндө пособие боюнча келет, жеңилдиктер боюнча келет, бардыгы боюнча келет. Бир күндө 12-13 семья келет. Ошо 12 семьядан 12 семья. Бирөө экөө ийлешет, калганы кайтып кетет. Биринчиден бул үйлөрүнүн үй курамында эч ким иштебейт. Иштегенин себеби азыр өзүбүздө иш жок. Анан өкмөт мынандай кепилденген немени коюп койгон, деңгээлди коюп койгон, бул нормага тапкан кирешеси ашып кетет. Экинчиден ушу үй бүлө биз айткан консультация жооп бербестен, кулак салбастан пособие бербесең бербе деп жини келип чыгып кетет. Бирок бул үй бүлө семьясын айтабызки, мынау трудовой стажге барып чыгып, ошо учетке коюп, ошол жерден кичине маалымат алып, биз работаем деген пособие алып келсе, биз үй бүлөгө чекте беребиз деп айтсаң, аларга кулак салбайт да, пособие бербесең берби деген кичине нааразылык менен чыгып берет десеңиз. Эми айтсаңыз, ушул комиссия атайын иш алып барабы, же болбосо өзүңүз да чыгып барып айланып келип, мына бул жарайт, бул жарабайт деп элебиз? Биринчиден жанагындай айткандык, жапалак айыл өкмөттө комиссиябыз бар. Комиссиянын негизинде документ топтогендин айыл башчылар берген документтерди, аныктама тактамаларды комиссия менен барып, комиссияны түзүп, текшерип, андан кийин биз башка бараганда өзүбүз комиссиядан коюлуп, анан кийин компьютерге кирип туруп, анан почталарга берип атабыз. Бизде байланышта телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алып көрөлү. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сизди угуп атабыз. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Суроом бар эле.
Ага, сиз айттыңыз азыр мына үйүндө макул бар, машинасы бар, үйдө жашай турган андай, ошолорго катыраан жардам берем дедиңиз. А бирок квартира жашаган, кыйынчылык көргөн, үйүндө бир эле эркек иштей турган, андан дагы бирөө немеси кыйынчылыгы үйүндө 60 жаш инвалид жүрө албай турган, сүйлөбөй турган баласы бар адамдарга кандай карайсыңар? Ошо жолунда бир суроо берип кетейин дедим эле. Башка суроо жокпу? Ошо эле бир көз таштап койсоңор жакшы болот эле кичине жардам берип. Башка сурооңуз жок, э? Жок, рахмат. Рахмат. Бул жерде жанагындай мүлкүнө карап баалай айтып кесиздер деп атат. Мындан сырткары баягы мүмкүнчүлүгү чектелгендерге кандай карайсыздар деп атат. Квартирада тургандар бар деп атат. Мисалы, батирде тургандар бар деп атат. Мал жаны жок, эч кандай мүлкү жок адамдарга кандай? Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар бар. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар биринчи, экинчи, үчүнчү топтогу майыптар келсе, аларга пособие чектейбиз. Өзүнүн жанагы суммасын айтпайбы? Мисалы үчүн биринчи группа тугаса майыптары. Тугаса майып бир айда 3000 сом неме алат? Жөлөк пул алат. Бул үй бүлөнүн үй бүлөдө 3 баласы болсо, 3 баласы болсо, ошо үй бүлө келсе ошо 3000 сомду алабыз. 3000 сом доходко кирбейт. Үй бүлөдө курамы жөнүндө справка алабыз. Экөөнүн паспортун алабыз. Андан кийин 3 балага 3 жашка чейин, катар 3 жашка чейин болсо 8 сом, 10 сомдон пособие чектейбиз. Бул бүлөгө тоскоолчулук жок. Түптөн түз пособие беребиз. Дароо берилет. Анан кийин баягы пособие, справка алабыз, андай мындай документти алабыз. Аз документ эле мындайча айтканда баш ооруртма да. Анан өзү мүмкүнчүлүгү чектелген болсо, бала чакасы болсо, документти тегини копия кылып кел, же муну алып кел деп кайра убарагерчилик кылып ошол документтен көбү кыйналып калган учурлар болобу? Жок, кечирип койсуңар, бизде пособиеде бүгүнү бир 6 документ кабыл кылынат. Биринчи заявление, экинчи ата эненин паспортунун көчүрмөсү, төртүнчү ЗАГСынын көчүрмөсү, балдардын метиркеси, жашаган жерден справка, аныктама, тактама болот. Муну айыл өкмөттө айыл башына тактап, бизди адиске жеткизсеңиз, адис түптөн түз бизге алып келет. Ушул такталып аткан маалыматтарда деле ушул көбүнчө унаасы барлар деле ушул жөлөк пул алып жаткан учурлар кездешип атат да, же ошол үйүнө карап туруп унаасы болсо албайт деп айттыңыз, бирок алып жаткан фактылар бар да, буга кандай? Бизде мен түптөн түз 100% гарантия берем, бизде ундай ала тургандар жок. Ушунчун биз ар бир алган документти бүгүн изилдеп барып текшерип 10 күндүн ичинде комиссия коюп ушу үйлөргө тийиштүү болсо пособие беребиз. Унаасы болсо, эки этаж үйдө болсо, ишини жашырса, биз мына мисалы үчүн зарплата алып келебү, сразу соцфондко чыгып, соцфонддон налогтон зарплатасын билип алабыз. Жанагындай эле арам болот, айлыгыны азайтырып, камайтырып алып келет. Бирок ошо зарплатасын жайыда барып текшерип, изилдөө актын түзүп. Алар мамлекеттик кызматтарда иштегендер да, жөн эле жеке ишкерлерди дагы ошондой соода кылгандарды дагы ошондой изилдөө жүргүзөсүздөрбү? Бардыгы тегиз жүргүзөбүз. Рахмат. Бизде байланышта телекөрүүчү бар экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Алло, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мен бир суроо бере дегендим. Бериңиз, батырак. Мен Өзбекстандан түшкөн келинмин. Биз 4 кызыбыз бар, бир күйөөм иштеди, мен үйдө отурамын. Сизге суроо дегендим, биз жолок пул алай десе бизге бербесе экен. Паспортун Өзбекстан деп унамады. Мен атам буладым, я болмайдымы? Рахмат. Жашымыз бар, ар эки айда катоодо турама. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат. Мен Өзбекстандын жараны экен. Урматтуу жаран, мен сиздин сурооңузду түшүндүм. Бизде пособие туруктуу жашаган жерде назначение кылынат, эсептелет. Өзбекстан жараныге пособие чектелбейт. Бизде жарнамалык тыныгууга дагы убакыт келип жетти окшойт. Жарнамалык тыныгуудан соң кайрадан эле ушул темабызды улантабыз. Эфирден алыстабаңыздар. Кыздаркан Садыкова дээрлик 17 жылдан бери Райымбеков көчөсүндөгү мына ушул жашоого шарты толук эмес вагондо баш калкалап келет. Өмүрлүк жолдошу менен эки айрым жолго түшүп, бир уул эки кызын өзү эрезеге жеткирип, кыздарын турмушка узаткан. Учурда уулу Максат менен өлбөстүктүн күнүн көрүп келишет. Кыздаркан эже буга чейин жардам сурап, шаардык мэриянын каалгасын далай жолу каккылаган.
Бирок шаарда каттоосу жок болгондуктан мэрия өкүлдөрү жардам бере албастыгын айтышкан. Ошо лоорумо чыгарып сатчубуз. Былтыр мектептен закон катылышып калып, бала мүкөз сатат элек, лоорумо жасап коляскага салып алып. Анан эже бала менен судага чыкканга болбойт дегенден туалетте да иштедик. Ошол күнүмдүк тапканым аз эле 200-300 табам. Ал эми продуктан ашпайт. Этти жегенде жейбиз, жебегенде жок. Башкаларга окшоп ага жетише албайбыз го эми. Анан мэрияга ошол эме боюнча кайрылып көрөйүн деген документим жок, документ ала албай. Ошо документ жоктугунан мэрияга да барып, ал жерден да кире албай, эже заявление жазыш керек, паспортуңуз бар деп сурагандан ошойдон эч жактан жардам да ала албай калганбыз. Кыздаркан эженин арыз мууңун уккандан кийин мамлекет тарабынан жөлөк пулдар кандай тартипте, кимдерге, кандай шартта жашаган жарандарыбызга берилет деген суроо менен Ош шаардык социалдык өнүктүрүү фондунун адисине кайрылып көрдүк. Бизде жөлөк пулдар эки түргө бөлүнөт. Балдары бар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө төлөөчү жөлөк пул жана ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга төлөөчү социалдык жөлөк пул эки түргө бөлүнөт. Ошол адам бизге кайрылганда сөзсүз үйүнө барып текшерүү жүргүзүлөт. Текшерүү жүргүзгөндө ошол адамдын үй бүлөнү тапкан доходун биз алабыз. Акыркы үч айын ошону алып үйдө канча адам жашайт. Ошол адамдын санына бөлүнөт ал. Ошондо бөлүнгөндө үй бүлөнүн орточо эсеп менен алган кирешеси 900 сомго жетпесе бир айга 900 сомго бир айга жетпесе ал ошол мамлекет балдары бар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө чектелүүчү мамлекеттик жөлөк пулга кайрылуусу болот. 900 сом же 900 сомдон ашып кетсе ал аз камсыз болгон үй бүлөлөр бар балдары бар жөлөк пул алганга укугу жок ал үй бүлөнүн. Быйылкы жылы Ош шаары боюнча аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жана жөлөк пул алган тургундардын санына жана аларга чыгымдалуучу суммаларга токтоло кетсек. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр 265, жөлөк пул алуучу балдардын саны 721. Ар бир балага ай сайын 810 сомдон берилет. Жөлөк пул үчүн бир айга керектелүүчү акча каражаты 577500 сом. Ал эми эгиз балдарга 900 сомдон, үч эмдерге 1350 сом ай сайын төлөнөт. Ал эми ай сайын берилүүчү социалдык жөлөк пулдар мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн Ош шаары боюнча 2016 жылдын декабрына карата төмөнкүдөй. Мүмкүнчүлүгү чектелгендер 730 бала, ай сайын 3000 сомдон. Бир айлык керектелүүчү каражаты 2,190,000 сом. Башка оорулар 214. Жалпы социалдык жөлөк пул алуучулардын саны 944 бала. Бир айлык чыгым 2,832,000 сом. Ош шаары боюнча биринчи топтогу майыптар 53 түзөт. Ай сайын 2000 сомдон бир айлык чыгым 106,000 сом. Экинчи топтогу майыптар 253 адам. Ай сайын 1500 сомдон төлөнөт. Бир айлык чыгым 379,000 сом. Үчүнчү топтогу майыптар 166 адам. Ай сайын 1500 сомдон төлөнөт. Бир айлык чыгым 166,000 сом. Жалпы 472 адамга 651,000 сом коротулат. Тоголок жетимдер 49. Айына 2000 сомдон, бир айда 98,000 сарталат. Жарым жетимдер 727, айына 1000 сом. Ай сайын 727,000 сом акча коротулат. Дүйнөнүн көптөгөн өнүккөн мамлекеттеринде бала бойго жеткенге чейин, тагыраак айтканда 18 жашка толгонго чейин мамлекет тарабынан милдеттүү түрдө жөлөк пулдары төлөнүп келинет. Ал эми Кыргызстанда аз камсыз болгон, же болбосо мүмкүнчүлүгү чектелген гана балдарга жөлөк пулдар төлөнөт. Бекназар Абдыкасымов, Дастан Токтоназаров, атайын жаргылчак үчүн. Берүүзалары улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Ош Прим телеканалынын таңдыруу дейм да. Үйрөнүп калдым. Жаргылчак берүүсүн көрдүңүздөр, албетте. Бүгүн биз аз камсыз болгон үй бүлөлөргө көрүлүп жаткан мамлекет тарабынан камкордук туурасында кенен кеп козгодубуз. Бизде байланышта телекөрүүчү бар экен, кабыл алып коелу, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Суроо берем, эмне менен айтам? Бериңиз. Үй бүлөдө күйөөм иштебейт, осундагы иштебейм, эми эки балабыз бар. Ошол кайсыл жерден тыгыз шаарда, эми мына клубда жашайбыз да, мындай кызыл кыштак айылына. Ошол кайсыл жерге кайрылып алсак болот, ошону сураңыз эмеле да, мындай пособие алса болобу, азганбыз. Рахмат. Сурооңуз түшүнүктүү. Кызыл кыштакта жашайт экен. Урматтуу жаран, мен түшүндүм сурооңузду. Кызыл кыштак айында жашайсыз, кызыл кыштак айыл өкмөтүндө аймагында ошол жерде адис отурат, ошол жерге кайрылсыз, сизге тийиштүү документтерди айтып
пособие чекте берет. Демек бул адам чыгат, иштебесе дагы үлүш жери бар экен. Ошол үлүш жери болсо чыгат. Үлүш жери болсо ошо кызылкыса кайрып специалдык бир специалист отурат. Башкача айтканда ошол жерде туруктуу каттоодо турган, туруктуу каттоодо чыгат. Ошол жерден чыгат. Ал эми булардын деле ошол эмеси каралат да, үй мүлкү. Үй мүлкү каралат. Уларды үй мүлкүнө караганда жанагындай айтканда эле жай деле жооп берет, аныктама тактамасын берип эле пособие укугу бар жокмун. Урматтуу телекөрүүчү, сиз ошол айыл өкмөттөгү ошол Кызыл Кыштык айыл өкмөтүнүн ошол администрациясына барып кайрылсаңыз, ошол жерде атайын социалдык бөлүм боюнча адис отурат экен, ошого кайрылсаңыздар чегерип бериши мүмкүн. Мүмкүн. Пайда дагы байланышта телекөрүүчү бар экен, кабыл алып коелу, саламатсызбы? Саламатсызбы? Угатабыз. Кечиресиз, мен суроодо эмне дедим эле? Кечирдик, сурооңузду бериңиз. Менин эжем бар да. Эжем квартирада жашайт, 4 баласы бар. Эң кичине кичинекей кызы майып да, инвалид. Ал жактан 7 жашта. Сүйлөп өлүп дагы байтпайт дагы. Ага жүрөк пул дагы каралган эмес. Эжеңиз каякта? Барсак. Барсаңыз. Амыр Тимур шаарында. Жардам сурап барсак, эч ким жардам берген эмес да бизгечи. Ошого кандай каралат? Жүрүп тулуп, только үйү бар жай балдарга берилет деп. Бул эжем болсо квартирада турат да. Үйү дагы жок, жайы дагы жок. Жолдошу бары жокпу? Квартирада турат. Эмнеси бар да? Жолдошу барбы дегенсиз? Жолдошу жок, жок. Эжеңиз иштебейби? Жок, эжем эч жерде иштебейт. Канча баласы бар? 4 баласы бар дедиңизби? 4 баласы бар. Анда ошо балдардын атасы тарабынан дагы алимент берилет болуш керек. Суроо. Чоң рахмат, сиздин сурооңуз түшүнүктүү болду. Урматтуу телекөрүүчү, бизге байланышка чыгып туруңуз. Базарбаев экен. Амир Тимур Кичи шаарчасында турат. Бул суроого көз мындай жооп берейин. Биринчиден жаңында эле кайталап айтып кеттим, туруктуу жери болбосо, паспорту болбосо пособие чектелбейт. Экинчиден сизди эжеси иштебесе сиздер немесиге башкармалыгы кайрылсын, учетке алат, учетке алгандан кийин этап пособие безработный төлөйт, анан балдарды бирөөнүн кулагы дуйдук укпайт дейбиз. Ай кулагы дуйдук укпаса биз ол балага 3000 сом чегерегинде жөлөктү төлөйбүз. Аласыздарбы, албайсыздарбы пособие? Урматтуу жан, азыр телекөрүүчүбүз кетти, байланышты күткөн жок. Демек баласына, мүмкүнчүлүгү чектелген баласына 3000 сом жөлөк пул алса болот экен пособиге карап. Болот, бирок алса керек. Мындай да, булар баягы көбүн эсе азыр үлүш алыш кыйын, бир жерге туруш кыйын, туруктуу. Ошондо кандай болуп калат? Мисалы азыр Батирде турат деп атпайбы? Батирде турса, ушу Батырды биринчиден ошол жерге прописка ижарада турат. Ушу Батырды барып туруп, биз изилдеп туруп, анан аныктап туруп пособие чектейбиз. Чындыгында эгер Батирде жашап жаткандыгы анык болсо, сиздер бере бересиздер, үлүш жерине карабай. Жок, эгер жанагындай инвалид баласы болсо. Бүгүнкү күндө ошол Ош шаарындагы жарандарды мүмкүнчүлүгү чектелген дейбизби, айтор ушул аз камсыз болгон дейбизби, ушул жарандарды акча чегерүүдө мамлекеттен канча акча бөлүнөт Ош шаарында? Мамлекеттен мисал үчүн мына биринчиден мына жөлөк пулдарга бир айлык суммабыз, бир айлык потребный суммабыз 450 000 пособие жөлөк пулдары үчүн. Мынабу майыптыгы боюнча жөлөк пул алуучулар үчүн 7 650 000 сом акча төлөнөт ай сайын. Жалпы канча акча болуп калат? Ай сайын 8 245 000 сом төлөнөт. Мамлекеттен бөлүнүп турат э, жана берилет. Ушул жөлөк пулдарды берүүдө бир маселе бар. Бүгүнкү күндө угуп эле жүрөбүз. Балким бул сиз дагы мен сөзүмө кошула турасыз. Кечегин деп калган учурлар болот. Өзү негизи айдын, ар айдын 5-ине чейин беришибиз керек э, мен билишиме караганда. Мынандай да. Анан кийин 20 болуп кетет, 30 болуп кетет, кийинки айдын 2 болуп кетет дегендейчи. Бул маселе бизде тык убактыда берилет. Бизде 10-чу числодо акча түшөт. 10-чу немеде түшөт. 11-де банкка өтөт. 12-синен баштап 17-сиге чейин толук төлөп алабыз. Пособиелерчи төлөйбүз. Мына бүгүн декабрь айы уже төлөп, эртең отчеттен алабыз почтадан, банктан. Бизде кечиктирилбейт, өз убактында алат. Милет э, бизде дагы бир байланышта телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алып көрөлү. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, биз сизди угатабыз. Алло. Саламатсызбы, угатабыз.
мынандай да, баякан бери сүйлөп атасың балам, прямой эфирде атасың, бирок жанагы анын алдындагы телефонуң саны мындайраак кылып койсоң көрүнөт болсо көрүнбөсө эмне өзүң көрүп отурасың телефонуң бир. Телефон көрө албай атасыз ба телефонду? Кыргызстанда жөлөк пул деп атасың, бул Кыргызстан дегенден кийин Кыргызстанга тиешелүү болсо керек. Жана көрсөтүп кеттиңер милдеттүү түрдө жөлөк пул төлөнүш керек деп. Бизде милдеттүү түрдө төлөп атат, милдеттүү түрдө алынат. Менен жөлөк пул. Бул жерде отуруп эле булардын айткан баягы сөзү бардыгы жалган. Менчи байланыш үзүлүп калды. Бирдиги төгөнүп калды. Жакшы киришти эле. Жакшы баштадыңыз да мен дагы азыр туруп сизди эфирге чакырайын деп атам эле. Мындай бардыгы жалган деп баштадыңыз, бирок бардык нерсеге бир факт, аргумент келтирип анан айтсаңыз орунду болот го дейм. Мен ошо телекөрүүчүнүн бир ошол айткан сынын туура деп эске алып, телефон номерлерди кайталап өтөйүн. Биздин түз эфирге чыгуу үчүн сиздер биздин экран алдындагы жазылып турган телефондорго байланышка чыксаңыздар болот. Мен 32 түрүндө да айтып коеюн. 0551 коду менен 37-00-77, ошондой эле 032-22 коду менен 5-63-55 телефон номерлери биздин түз эфирдеги телефон номерлер. Биздики чындыгында түз эфирде эле болуп атат, башка телекөрүүчүлөр байланышка чыгып эле атат. Анан бул эже эмнеге бизге байланышты? Өзү деле чыкты. Кааласаңыз кол телефондон чыксаңыз болот, кол телефон үчүн атайын телефон иштеп атат. Бул телефондор менен сүйлөшөткөн деп ойлогон окшойт. Эже бул телефондор менен сүйлөшпөйбүз эжеке. Бул телефондорубуз азыр бизде үйүнө өчүрүлгөн. Базарбай агай, айтсаңыз ушул биздин жогорудагы сюжетти көрдүңүз өзүңүз. Ушул айым биздин Ош шаарында жашайт экен 17 жылдан бери. Бирок алар вагондо жашайт экен бир уулу менен. Булдан сиздердин кабарыңыздар барбы? Кандай жардам болуп атат, ушулар тууралуу айта кетсеңиз. Бул семьяны вагондо жашагени, бул семьяга өзү немеден келген, башка райондон келген. Демек булар тууралуу сиздерде маалымат бар, э? Бар, туруктуу жай башка райондо болгон үчүн анча убактынча немеде жашап атат, вагондо. Биз жергиликтүү бюджеттен жардамдар беребиз. Мэрибиз жактан көп бюджет жактан жеңилдиктер, акчалай жардамдар, стипендиялар, материалдык жардамдар берилет. Бирок положенияда толку оштун жараны болуп, туруктуу жери болсо силерге жардам берип келген. Бирок ошо карабастан мына өзүлөр көрдүлөр, биз спикерибиз барып жардам берип, акчалай 3 декабрга карата жардамдар берип келди. Ушул Ош шаарында каттоого алууга сиздер мындай жардам берсеңиздер болбойт беле? Ушул өзүңүз тургунда каттоого алганга себеби көп, мүмкүнчүлүгү жок акыйкаттан. Жок, каттоого алып, ушу терсебетте каттоодо турат, жашаган жерде. Терсебетте эле анча баарынча ушу семьяга жардам берет, материалдык жардам берет, продуктовый жардам берет. Энди муну күндө жоки ай сайын бере албайбыз да. Бир жылда бир жолу материалдык жардам беребиз 3000 чегерегинде. Аларга эмне себептен ай сайын берилбейт ат, ошону түшүндүрүп. Ай сайын берилиш күч кудурат жок мындай акча. Жок, эмне алар эмнеге башка эле биздин жарандар сыяктуу алар ай сайын мамлекеттен аз камсыз болгон үй бүлөлөр катары жөлөк пул албайт. Алар жанагындай айткандай эле туруктуу жери боюнча маалымат. Демек шаарда каттоосу жок. Каттоосу жок, ошон үчүн бере албайбыз да. Мисалы, чек арасынан чыга албайбыз. Мисалы, дал ошол азыр вагондо жашап аткан башка өлкөдөн бизге келген этникалык кыргыздар дагы деп эсептелет. Ошолордун бирөөсүн бир үйгө апарып учетко тургузайлы, мына жерде каттоого тургузайлы, мына үйдө сен батирде ошол жерде каттоодосуң деп тургузайлы дагы, ошол адам эртең сиздерге документ уралап келип жөлөк пул алса болобу? Каттоодо туруп, вактынча каттоо туруп, ошо каттоо түргөндөн кийин бизди миграция башкармасында учетто туруп, учетке алынды, биз работный каттоодо турат деген экен, анан биз беребиздер. Кагаз иштери дагы эле көп экен да, э? Бизде байланыштар телекөрүүчү бар экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ну, Базарбай ага менен да бир немем бар эле. Алгач өзүңүздү тааныштыра кетпейсизби? Мен Жапалак айылынан, мынабул Керметов айылынанбыз да. Ошо бизге үлүш тийбей калган. Үлүшү жокторго пособие жок деп айлык мөчү бар жак пособие чыгарбайт. Айыл өкмөттө пособие тийбей калган болсо эмне? Үлүш жер тийбей калганга кантип анан пособие алабыз? Сурооңуз түшүнүктүү. Башка сурооңуз жокпу? Мисалы үчүн. Мен өзү жакшы билесиз, Жапалак айылына өкмөттө жашасыз, үлүшү бар жарандарга чектейбиз, бирок үлүшү жок жарандар азыр эле айтып кеттим. Өшү күйөөсү, өсү аялы мына миграция башкармасына келип учетке туруп
Менин мынча балам бар. Мен мынча жылдан бери иштебейм. Мага иш менен камсыздагы эле же бир жерге окууга, окуу борборуна жөнөтүп, мага пособие безработный төлөгөле деп, пособие безработный акчасын берсе, биз бул жаранга, бул семьяга пособие төлөйбүз. Улар аны каалабайт да, отуруп алып пособие бер десе, биз мизандан чыкпастан бере албайбыз да. Ушун үчүн көп эле айыл башчыларга, айылдагы жашоочуларга иштебеген келин жигиттерге айтабыз, миграцияга учетко туруп, пособие безработный алып, уеттен чыгып, анан бизге келсе, анан пособие беребиз. Мына ушул жерде көйгөй жаралатат да. Мисалы, менин үлүш жерим жок. Мисалы, менин үлүш жерим жок. Анткени бербей атат. Мен жер жок. 5-6 жылдан бери, керек болсо 10 жылдан бери кезекте турам. Жер алуучулардын кезегинде. Бирок эмнегедир берилбейт атат дейли. Бирок бул жактан мен чындыгында мамлекеттин колдоосуна муктажмын. Анан аларды сиздер изилдесеңиздер болбойбу? Бул чындап эле ушул жерде жер берилбей атса, жер берилгенден кийин деле кийин жашайт да, мисалычы башка жака кетип калбайт да. Мисалы сиздер баягы убактылуу бизди пайдаланып кетпесин дегендей бир эме калтырат экен да, ой калтырат экен. Жок, ондой эмес. Бул семья просто өзү кичине кымылдап документ топтошко аракет кылса болот да. Жана азыр эле айттым да, бул семья документин алып, дипломун алып, пропискасын алып, жанагындай башкармалыкка келип учет жүргөзсө жөндөн жөн пособие жок да. Үлүшү жоктор деле ошондой аракет. Ооба, келип ошол жерде айтат, иш менен камсыз, мына күйөөң кандай адистикке эге дейт, сварщик же болбосо водитель, качегар, вактынча качегарлык бар, иште десе иштебейт да. Ошол жерде иштесе ага пособие безработный төлөйт. Ошо пособие безработныйды алып туруп, семьяга бөлтүрүп пособие чектейбиз. Рахмат, бизде байланышта теле көрүшөт экен, кол коюп коюп, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Сизди атабыз, келиңиз, өзүңүздү тааныштырып сурооңуз болсо берсеңиз болот. Мен ушу Жапалактын анамын. Ушу мына Базарбайка суроом бар эле да. Келиңиз, сурооңуздарды берсеңиздер, ошол мен теле көрүүчүлөргө бир нерсени сурам кетейин. Ошол суроом бар эле дебейли, дагы бир суроо көтөйдү. Эме мен 2 жыл мурун эле бир жакындарыбызга пособие турлаганбыз да. Анан барганыбызда бир 2 пакет документ көтөрүп барганбыз. Анан биз где то бир обедке жакын барганбыз, барганда бизде бүгүн учет эле короче кабыл албайбыз деп баягындай өнөр көрсөткөн да. Ушул киши жанынан акча бере тургансызчы, эми ошончо документти чогултуп барганда эми ошону мындай кабыл алып койгон ошо кишинин эмеси жеткен эмес да. Сиз Назарга Базарбай экени күтүп атасызбы ошондо? Базарбай аке сиздин? Жок, ошондо эми ошол жерде иштеп, ошол өкмөттөн айлык алып аткандан кийин барган адамдар туура кабыл алыш керек да. Сурооңуз түшүнүктүү, рахмат. Мен түшүндүм. Биринчиден мен урматтуу жаран документ албайм. Өзүбүздө адистарыбыз бар. Адистар документ алат. Ошол колуңуз, кол алыңызда иштеген кызматкерлериңиз кош көңүл мамиле жасабайбы? Ушунча документтерди атайын барып барган жарандар көп да. Эми биз түшүнөбүз, мындай толук кандуу мүмкүнчүлүгү бар жарандар барса, анча мынча маселеңиздер чыгып калса, мисалы түшкү тамактан да болуп калса, күтө турса болот, башка болот. А бирок мүмкүнчүлүгү чектелгендер көбүн эсе кайрылат да сиздерге. Ошолор барганда жанагы кызматкерлериңиз кош көңүл болуп, ар бир иштер менен алаксы болгондон кийин карабай койгон учурлар дагы болот экен да. Мына ошолордун бири азыр факт болуп бизге байланышка чыгып атат. Ошолорго кандай карайсыз? Чындап эле ошол кызматкерлерди сылык мамиле кылууга, көңүл бурууга сиз чакырып мындай шарттар каралганбы? Бизде шарттар каралган. Биз ушу алыстан келген Жапалактан, аяктан келген жарандарды алиги күн тартип боюнча күндө кабыл кылабыз. 9:00-4:05 чейин кабыл алабыз. Кабыл алып, документини кабыл алышка аракет кылабыз. Биринчи числодон баштап 17-18-20 чейин ушу айда толук документтерди кабыл алат. Бирок документтер ичинде камчылык болот да. Камчылыгын айтсаң, айрым ушу жарандар натор түшүнөт. Мына жерде налогизи печать жок экен, мына жерде миграциянын немеси жок экен, справкасы жок экен, же болбосо айыл өкмөттөн айыл башчынын печати бар, айыл өкмөттүн тегерек печати жок экен, ушуну бастырып келиң десе айрымдары жинденип кеткен мезгилдер бар. Бирок бизде дагы кичине ушундай мезгилдерде толук маалыматтар бербей калып кетип койгон жарандар болот. Чоң рахмат, менде бир суроо болуп атат. Сиздер бир жөнөкөй кызмат эмессиздер да? Сиздер социалдык өнүгүү э, адамдардын ошол социалдык жактан муктаж адамдарды биз өнүктүрөлү, ошолорго жардам берели деп сиздер болушунчаларга жан тарткан мекеме, ишканасыздар да. Дал ошол жардамга муктаж жарандарды сиздер
шарт түзүп берип аларга, э? Ал жакка чурка, бул жакка чурка, налогуга бар, миграциянууга бар, дагы башка жакка бар деп отурбай. Сиздер келишип, мисалы ошол эле миграциянуудун бир адисин алып келип, өзүңүздөрдүн ишканаңыздарга дагы бир налог ошол башкармалыгына, салык кызматынын дагы бир жаранын кызматкерин ишканаңыздарга алып келип, баардыгын ушу бирдиктүү бир жерден документти бүтүрүп кетүүгө шарт түзсөңүздөр болбойбу? Мисалы мүмкүнчүлүгү чектелген жаран келип калды эле, кыйналып келди, маршрут менен келди, же дагы бирөөгө арабасын түрттүрүп алып келди дейди, сиздердин ишканаңыздарга келди, документ тапшырды. Сиздер айттыңыздар, мына жерде печат жок экен, бир башынан кел десе ал дагы канча азап көрөт да. Сиздер ошону баардыгын бир жерден документациясы бүтө турган кылып шарт түзүп бербейсиздерби? Бул шарт түзүшкө мүмкүнчүлүгү жок. Мисалы үчүн налог инспекция. Эмнеге мүмкүнчүлүгү жок да? Эмнеге? Налог инспекция специально мага өзүнүн адресин берип өткүзүп койбойт. Же болбосо миграция башкармасына келип мага өткүзүп койбойт, же айыл өкмөттөн айыл башчына алып келип күндө өткүзбөйт да. Мына мисалы карасаңыз, сиз айткандай, ошол эле салык кызматында, салык кызматында дал ошол бөлүмдө иштеген кызматкерлер бар да. Ушул тармакты караган, э? Кээ биркилери ошол унаалардын салыгын топтойт, кээ биркилери дагы башка нерсенин салыгын топтойт, кээ биркилер ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын баягындай ушундай маселелери туурасында атайын бир кызматкер болот да. Ар бир жерде мисалы бөлүнгө кызматкер болот, ар бир башкармалыкта өзүнүн компьютери болот. Ар бир жаранды налогун төлөдүбү, соц фондун төлөдүбү, төлөбөй жаңы текшерип, анан кийин справкасын берет. Бул мүмкүнчүлүгү. Аны такыр мүмкүнчүлүгү жок, а? Рахмат, бизде байланышта телеговорчу экен, кабыл алалы. Саламатсызбы? Сиз деп атабыз, келиңиз. Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Мен Жалалабаддан чалыптын эле, мынабы күйөөсү Россияда жүргөндөргө дагы пособие берилбейт деген сөз туурабы? Ошондо күйөөсү Россияда болсо иштейби, иштебейби, эмнеси жок эле пособие. Ал бирок үй бүлөлүк абалыңыз кандай? Канча уулуңуз бар, канча балаңыз бар дегендей? Үч кыз, бир уулум бар. Иштейсизби өзүңүз? Иштебейм, үйдөмүн. Жолдошуңуз Орусияда? Ошондо бизге акча төлөйбү дегеним да. Бирок жолдошуңуз иштеп акча жөнөтүп турат, э? Тапканда табат, тапканда жок эле болуп калат да. Ушуга суроого жооп бере кетсеңиз. Бул жаранды суроосу менен да жооп, өзүнү иштеш үчүн заработок табыш үчүн кеткен жаранга пособие чектелбейт, потому что пособие чектеле экенде күйөөсүнүн аялыны колуну коюп туруп, паспортун алып туруп, дарегини билип туруп, анан пособие чектелет. Россияда жүргөндөргө, Казакстанда жүргөндөргө, Түркмөнстанда жүргөн, Түркөдө жүргөндөргө пособие чектелбейт. Рахмат. Анан ошол мүмкүнчүлүгү чектелген, мисалы биринчи топтогу майып дейли, биринчи топтогу майыптарга ушундай жеңилдиктер каралганбы? Мисалы документтердин тууралоодо, мисалы, биринчи топтогу майыптарга. Туура суроо болду. Бизде мына өзүлөр билесе, биринчи бизде 7 категория бар. Ушу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар боюнча биринчи балдар бар, 18 жашка чейин бул балдар 3000 сомдон алат. Кийин анан бала кезде майыптар бар, биринчи, экинчи, үчүнчү топтогилер бар. Анан өзү ооруп калган майыптар бар. Буларга буларды өзүнүн пособиялары бар, ар бир группасына карап берилет. Биринчи топтогу мына балалыгыдан майып болгон балдарга 3000 сомдон. Тугаса майыптар. Тугаса майыптар. Экинчи топтогу 2500 сомдон, үчүнчү топтогулерге 2000 сомдон жөлөк пулда төлөнөт. Андан тышкары буларга жергиликтүү бюджеттен жеңилдиктер каралган. Биринчиден буларды ар 2 жылда тиштерине протез кылып берүүгө жергиликтүү бюджеттен 2000 сом акча каражаты каралган. Ар жыл сайын 700 сомдон дары дармекке каралган. Анан топуга карап санаторный курортный путевкалар берилет. Биринчи топтогу майыпка баасы келишим болуп туруп, министрликтен коюлган путевкалар болот. Мисалы үчүн Ысык Көлгө, Мамакеевке, Жалалабадка буларга бесплатный 20 күнгө барып эс алып келет. Экинчи топтогу 50% 10 күн эс алып келет бесплатныйсы. Анан үчүнчү топтогу майыптарга 30% 5 күн аксыз эс алып келет. Булар үчүн шундай жеңилдиктер каралган. Андан тышкары бизде буларды изилдеп чыгып, мэрибиз тарабынан шундай аз камсыз үй бүлөлөргө же
өте аз камсыз үй бүлө же болсо биринчи топтогу үй бүлө болсо мэрибиз тараптан буларга ай сайын 400 сомдон стипендияга жазып стипендия төлөнөт. Анан резервный фондубуз бар, материальный фондубуз бар. Көбүрөөк ошо энелерибиз же майыптарыбыз кайрылат. Мен дары дармекке жетишпей калдым, бүгүн төлөөлөргө жетишпей калдым. Ошого кичине материальный жардам бериң деп арызданышат. Арызды алып, биз изилде барып, ошо үйлө действительно ошо немеге материальный жардамга муктаж болсо, изилдеп келип, резервный фонддан жыл сайын 3000 сомдон 5000 сомго чейин акчалай жардамдар берилет. Негизи ушул баягы топ деп коет го, биринчи, экинчи топ э майыптыктар боюнча. Учурда топ алуу маселе деле болбой калды менимче да, мисалы. Акча төлөсөң алып коюшуң мүмкүн. Бирок бул нерсенин сиздер алдын алып дейбизби, же болбосо бул нерсеге өзүңүздөрдүн терс реакцияңыздар берип дейбизби, иликтеп турасыздарбы? Ошол адам чындап эле майыппы, бул чындап эле экинчи топтогу майып, балким үчүнчү топтогу майыпты, экинчи топко жылдырып койгондор, экинчи топтогу майыпты, балким биринчи орунга жылдырып койгондор, балким жөн эле майыптыгы жок, кичине бир жери айрылып койган адамды үчүнчү топтогу майып деп эсептеп коюшкандыр. Эми ал сиздердин кызматыңыздарга карабайт, бирок сиздер ошого көзөмөл кыла аласыздарбы? Бул суроогумда жооп берем. Майыптыгыны биринчиден бизди башкармалыкта ошо МСЭК деген немебиз бар, башкармалык бар, медицинский социальный экспертный комиссия. Ушу комиссия майыптыгын аныктайт. Майыптыгын аныкташтан алдын бул майыпка поликлиникада 88 форма берет. 88 форманын негизинде ошо врачтар майыптыгын аныктайт. Бирок врачтардын өздөрүнүн положениясы бар, өздөрүнүн немелери бар, ошо боюнча майыптыгын аныктайт. Бирок майыптыгын аныктагандан кийин биринчи топтогу майып көрүлө турулат, жүрө албайт, баса албайт. Ошо отурган жеринде бизден муктаждыкка жардам сурайт. Бул биринчи топтогу майып действительно муктаж. Ошо биринчи. Энди экинчи топтогу майып 50% майыптыгын аныктайт. Бул экинчи топтогу аракети өзү менен экинчи топтогу. Андагы мисектер өзү алып чыкат, бирок үчүнчү топтогу майып жанагындай бир үч манжасы же бир колу кесилип кетсе майыптыгы колуну улап болбойт, же манжаларын улап болбойт. Ошону өмүрүнүн аягына чейин үчүнчү топтогу майып деп эсептейт. Суроо аягына чейин чыкпай калды, байланышты кабылбай турган. Эсептейт, мейли эсептеди, бирок ошону сиздер карап турасыздарбы? Чындыгында ошол майыппы деген көзөмөл болобу? Сиздерге мисалы мен азыр алып барып туруп, Базарбай экен, мынал үчүнчү топтогу майыптык боюнча справка, мага жөлөк пул чыгарып бериң деп туруп алдыңызга коюп койдум да, сиздер аныктайсыздарбы? Биз сону аныктабайбыз. Аныктасын өзү МСЭК аныктайт. МСЭКтин өзүнө определенный комиссиясы бар, критерийлер бар, стандартный кагаз бар. Стандартный кагаз негизинде токтом негизинде апредит кылгандан кийин инвалид биз унга эч кандай киришке акы. Демек сиздер ошол алып барган эмеге боюнча сиздер чектеп бересиз, чегерип бересиз. Атайын адистери бар экен, бизде телефончубуз бар экен, кабыл алып көрөлү. Саламатсызбы? Сизди угуп жатабыз, саламатсызбы? Алдыбы? Угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Сиздин эсиңиздерге ийгилик каалайм биринчиден. Рахмат. Мындай өтө актуалдуу теманы козгоп жатасыздар. Мен Жалал абаддан атайын чыгып жатам. Бирок ушул иште бир эле Ош деген эмес, бир эле Жалал абад эмес, республика боюнча. Менин дагы церебральный паралич боюнча кызым бар. Бул маселени өтө жөн тери менен сезем. Ушул маселе бул жана журналистинде көтөргөн маселеси абдан актуалдуу. Азыр менин колумда кагаз турат. Жалал абад шаарынын, Жалал абад мэриясынын иштерин абдан мактайбыз, бирок бир учур. Сиз сурооңузду тез эжеке түшүнүктүүрөөк кылып, кыскачара кылып туруп сурооңузду батыраак берсеңиз, менимче үнүңүз да жакшы болбой атат, бир аз бийигирээк сүйлөсөңүз. Бизде байланыш үзүлүп калды окшойт, биз маекибизди улантып берсек.
Анан дагы бир суроо жаралат да. Негизи ушул колдоого муктаж жарандар дейли, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар дейли. Ушуларды биз бир гана ошол социалдык жактан колдоп гана койбостон, алардын алдын алуу деген жактар да бар да. Мисалы башка мамлекеттер бул стратегиясына бара, мамлекеттин өнүгүү стратегиясында бар нерсе. Мисалы аларга көп суммада акча каражатын бөлүп берип, ошондой эле аларга бакы тыюу салган мыйзамдар, мисалы майып балдардын туулганда аларга ушундай канчалаган сумма акча төлөнүп берилген. Мисалычы бизде аз эле бир болбогон акча да ал менен ошол баланын дары дармегине жетпейт же тамак ашына жетпейт. Ушуну биз стратегия катары карап бир ушул нерсени, маселени жойбосок дагы азайтканга мүмкүнчүлүк же ушундай ойлонсок болобу? Бул маселени ойлосок болот, бирок бул масала боюнча сиз туура айтып атасыз, бир эле ушу пособие менен же болбосо жеңилдик менен эле чегерленбестен бул семьяларды биз көбүрөөк бей өкмөт үйүмдөрү келет, суранып келет. Мынасы аз камсыздуу үй бүлөлөрдөн биринчи экинчи топтогу майыптарды берсеңиздер, биз кичине буларга материалдык жардамдан жана кийим жактан, дары дармек жактан жардамдар береби, акчалай же болбосо дегенде биз ушу өзүбүздү немеге кирип системабызга кирип туруп өтө ошо муктаж болгон үй бүлөлөрдү жана биринчи экинчи топтогу үй бүлөлөр тизмесин берип ошо бейөкмөт үйлөр ошолорго жардам берет. Ушуну биз көзөмөлгө алып булар менен тыгыз иштеп келебиз. Эң аз бүгүнкү күндөгү жөлөк пул канча, кайсыл категория боюнча берилет? Эң аз жөлөк пулубуз 1000 сом, бул үчүнчү топтогу майыпка берилет. Мындан башка эң төмөнү жок, э? Төмөнү жок. Анан сиздердин милдетиңиздерге киреби? Мисалы азыр 1000 сом менен ачыгын айтканда көбү жашаганга мүмкүн эмес да, эмелес. Бирок ошол түшүнүп туруп сиздер кандайдыр бир деңгээлде сунуш жөнөтө аласыздарбы? Мисалы көбөйтөлү жаткан бийликке ушундай ушундай болуп атат, бизге жылдан жылга талаптар көбөйүп атат, 1000 сом жетпей баратат деп сиздердин милдетиңиздерге келеби? Же болбосо мүмкүнчүлүгү чектелгендер баардыгы кайрыла албайт да? Туура, абдан туура суроо. Биз жыл сайын жарым жыл сайын өзүбүз сунуштарды жөнөтөбүз. Бизден көбүрөөк биздин министрлик сурайт, ушулар боюнча сунуштар барбы, бир кызыккан суроолор же болбосо ушуга өзгөртүлүп. Биз биринчи айтабыз, пособиянын өлчөмү көлөмү аз. Мисалы үчүн үчүнчү топтогу майыпке 1000 сом, бул бир күнлүк каражатка туура келбейт. Ушун үчүн ушундай сунуштар беребиз. Анан пособиянын мына өлчөмү жанагы 800 сом, 10 сом дагы кичине көбөйтүшкө жардам берип, же болбосо жанагы сүйүнчү акчасын бир жолу берип, сүйүнчү акчаларын көтөрүп берип сунуштарыбызды беребиз. Биздин министрлик карап турбайт, көбүрөөк сунуш сурайт, сунуштарды беребиз. Анан мына немелер боюнча айтып кетейин, көбүрөөк биздин мына майыптарыбыз санаторный курортный путевкаларга муктаж да. Мунун суроо бар, 5 жылда бир жолу барат. Ушуну сурайбыз, 5 жылда эмес, 3 жылда бир жолу. Же болбосо жанагындай арабалар берилет, арабачалар, кресло коляскалар берилет. Мунун дагы мөөнөтү 5 жылда бир жолу, ушунун мөөнөтүн кеңейтип 3 жылда бир жолу кара бешилерден сурабыз. Түшүндүм. Негизи ушул эме алардын жөлөк пулу акыркы 3 жыл деле алайлы, акыркы 3 жылда канча сомго көбөйдү? Будан 3 жыл алдын канча эле, азыр канча болуп калды? Мисалы биринчи топтогу майыптардыкын алайлы. Мисалы үчүн мына 3 жылды айтпайын, 10-жылдан баштап 2010 6 жыл, э? 6 жылды ичинде 4 жолу көбөйт. Мисалы 2010-жылы канча сом эле, азыр канча сом? Мисалы үчүн мына 3000 сомдук 2010-жылы 2010-жылы 3000 сомдук 2000 сом эле. Биринчи топтогу майыптар ошондо 2000 сом. 6 жылда 1000 сомго көтөрүлдү. 3 жылда 500 сомго көтөрүлдү экен. Ошондой көтөрүлүп барат, көп кошулбайт. 240 сомдон 140 сомдон 240 сомго чейин көтөрүлдү. Рахмат. Бизде байланышта теле көрүшөт экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Алло, салам алейкум. Ваалейкум салам, угатабыз сизди. Базарбай аке, сурообуз бар эле. Айтыңыз. Менин экинчи топтогу бир акем бар эле, майып, экинчи топтогу майып. Бирок үй жайы бар, машинасы бар. Балдарына 4 баласы бар, ошого пособие алса болобу?
Чоң рахмат. Экинчи топто байкеси бар экен, машинасы бар экен, үй жай бар экен. 44. Пенсиясынын өлчөмү канча эле? Бизде экинчи топто кетти. Экинчи топтогу майыптар 2,5 миң алат, э? Жок, жок. Берди айтпадымбы? Пенсиянын размери 2 түрлүү болот. Эмгек стажы болсо соцфонддон алат, алардын пенсиясынын көлөмү көбүрөөк. Эмгек стажы жоктор бизден алат. А соцфонддон ала турган пенсионер инвалиддарды пенсия акысы пособие кошулуп, доходко кеп кошулуп эсептелет. Ушунда пенсия акысы кошулуп соцфонддон алса, жанагындай кошуп балдарыга бөлүп эсептегенде 900 сомдон ашпаса анан пособие укугу бар. Байланыш бар экен, түз байланыш кабыл алсак, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сурооңузду берсеңиз болот. Болор бакера деп суроо берейин дедим. Мал жөлөк пул алыш үчүн неме кандай документтер керек? Кайрадан чогултсак болот? Мен жапалактан чыгып аттым эле. Биздин катарыбызга бир аз кечигип кошулган жаран окшойт. Кайталап өтсөңүз. Мен бүгүн жана башында сиз көрсөттүн башында жапалак жапалак деп көп сүйлөп койдуңуз. Жапалактардын баары чыгып атат азыр. Пособие алыш үчүн биринчиден жашаган жериңиз агер айыл өкмөт болсо айыл өкмөттөгү адиске кайрыласыз. Экинчиден шаарда жашасаңыз шаардык өнүкү башкармалыгына кайрыласыз. Анын үчүн биринчиден паспортуңузду экөөңүз аялыңыз менен сиздин паспортуңузду көчүрмөсү, анан балдардыкы бөлүгүн көчүрмөсү, жашаган жериңиз справка, анан иштеген доходуңузду немеси зарплатаңызды алып келип ушу жашаган жерден өнүкү башкармасы кайрылсаңыз болот. Рахмат. Сиз жогоруда айтып өттүңүз ушул жанагы биринчи топтогу майыптар, экинчи топтогу майыптар буларга атайын ушул путевкалар берилет ысык көлгө же болбосо башка санаторияларга деп. Алар өздөрү бара албагандар кандай кылат? Жанында коштоочулар дагы болсо аларга кандай жеңилдиктер берилеби? Жакшы суроо. Биринчи топтогу майып агер өзү бара албаса сопровождающий дейт. Же айкасы, же аялы, же күйөөсү кошуп барып эс алып келсе болот. Аларга кошумча неме берет? Путевка берет. Аксызбы? Кандай болот? Аксыз. Аксыз кошумча коштоп жүрүүчүлөргө путевка берилет. Рахмат. Бизде байланыш бар экен, кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мен суроо берейин дедим эле. Мен 4 балам бар. Күйөөм өтүп кеткен да. Анан мен акча алам, 2 балам ачок. Менчебирдей калбай калды. Сиз бакуучусу жок эткен пенсия аласыз экен. Пенсиянын өлчөмүнө уктап калдым. Агер соцфонд жактан алсаңыз ошо пенсиянын өлчөмү эсептелип туруп 2-3 адамга бөлүп 3 адамга бөлгөндө 900 сомдон ашпаса пособие укугубуз бар. Анан баягы бейөкмөт уюмдар бизге кайрылат деп калдыңыз. Өздөрүнүн көптөгөн сунуштарын береткен. Негизинен ушул кайдыгер карабаган кайрымдуулук кылган жарандарыбызда бар. Кайрылып атайын мен ушундай жардам кылайын дедим эле аты жөнүмдү айтпай эле коеюн, бирок ушундай колунда жок мүмкүнчүлүк чектелген балдарга жардам берейин дедим эле деп кайрылган бизнесмендер, атуулдар барбы? Кыргыз жарандарынан. Ал бул кайсы мезгилде булар кайрылат? Мисалы үчүн бизде шайлоо убагында. Жок, жок, жок. Орозонун курман айты, орозодо ушулар кайрылып келип, ушулардын чизмесин берсеңиз. Шайлоодо дагы көп болуш керек, э? Үгүт иштери жүргүзүп аткан. Бирок 2 айтта келип, курбандыкка чизмелерин алып кетип, кайрымдуулук жардам берет. Бизде байланыш бар экен, кабыл алсак. Саламатсызбы? Менчи, сиздер бизге заманбап тил менен айтканда маяк берип атат окшойсуздар. Биз маякка жооп жок. Өзүңүздөр байланышка чыгыңыздар, сурооңуздарды берсеңиздер болот. Ачыгын айтып коелу. Анткени байланыш бизде техникалык талап жооп бербейт. Болбосо чыкмакпыз чындап эле. Теле көрүүчүлөргө айтып өтөлү. Сиздер бизди интернет аркылуу дагы кол телефонуңуз аркылуу, компьютер аркылуу айтор, интернет бар болгон жерде www.chekit.kg сайты аркылуу түз ободо онлайн аркылуу көрө алсаңыз болот. Чоң рахмат. Менде бир суроо, дагы бир суроо. Ачык эшиктер күнү деп жана башында дагы токтолуп өттүм да менчи Базарбай экен. Ушуну баакы кызматтарды ошол сиздердин башкармалыкка алып келип койсок болбойт экен. Демек аларга бир айына бир жолу уюштуруп
айына бир жолу уюштуруп, ошол эле миграция кызматын, ошол эле медицина кызматын, ошол эле салык кызматын тийиштүү кыскасы жөлөк пул алуу үчүн кандай документтер керек болсо, ошол документтерди бере турган ишканаларды жок дегенде айына бир жолу чакырып, бир жолу ачык эшиктер күнү кылып, баардыгын бир жерге топтоп туруп, ошол күнү майыптарды теле аркылуу, радио аркылуу, гезит аркылуу баардыгын маалымдап, эл журтту маалымдап туруп, бир күндү уюштурсак болбойбу? Болот. Анан эмнеге андай болбойт? Уюштурса болот. Бирок биз уюштуруп атабыз муну. Айтып атабыз, майрамдарда, мына карыялар күнүндө 1-октябрбы, 1-октябрдан ачык эшик күнүбүз болот. Ал 1-октябрь күнү эмес, бир айлык ачык эшик күнүбүз болот. Мына кече май неме 3-декабрь майыптар күнү болду. 15-ноябрдан мына бүгүнгө чейин майыптар үчүн ачык эшигибиз бар. Ачык эшикте биз консультациялар беребиз. Керектүү маалыматтарды беребиз. Көбүрөөк мынасы пенсияга чыкканда көп жарандарыбыз пенсия укуктарын билбейт, кайсы жашта чыгышын билбейт, болбосо жанагындай соцфондко барамбы, соцзащитеге барамбы деп, соцфондто мен айтып кетейин, соцфондо эмгек стажы барлар ошордон пенсияга чыкат. А бизде бир күн эмгек стажы жоктор бизден чыкат. Бизде ушу келген күндөн баштап буга эч канча көп документ кетпейт. Буганы 5-50 документ кетет, ошону тактап келсе, биз ушуга аян ушу 3-этажга чыгып оорубасы болосун деп туруп, 1-этажда биз ушу неме өзүбүздү кабинетибиз ачканбыз. Сиздер ошол социалдык өнүгүү башкармалыгына ачык эшиктер күнү кылат да, башка кызматтар ал жерге топтолбойт да, же баарыңыздар бир жерге топтолосуңар. Башка кызматтар ага керектүү болсо, биз ушул жерден маалымат алып, ушу жооп беребиз да, ушу немеге жооп беришке аракет кылсак майып кетчи. Бизде байланышта телекөрүүчүбүз бар экен, көп күттүрбөй алып коелу, бирди көнүп калабыз мына. Кеңиң саламатсызбы? Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп атабыз. Келиңиз батыраак сүйлөйлү, убактыбыз аябагандай тар. Алло. Угуп атабыз, саламатсызбы? Алло. Ассалам. Алейкум салам, сизди угуп атабыз, саламатсызбы? Алло, ассалам. Сурооңузду бере берсеңиз болот. Жанагы карындашым айтып кеткен путевка боюнча сурайын дедим мына да. Биринчи беш платно деп, жанындагы адамга беш платно деп туура айтып атабы ушуну? Же буга кандай документтер керек дагы? Сурооңузду түшүнүп туруп, рахмат. Урматтуу жаран, дагы кайталап коеюн, сиз телевизорду жакшыраак көрүп отуруң. Биринчи топтогу май бесплатно, акысыз берилет. 20 күнгө. Толук түрдө 100%. 100%. Бир тыйын дагы акча төлөбөстөн 20 күнгө ошо врач берген жолдомо боюнча салып келесиз. Бирок баягы бирок кандай документтер керек деп атасыз? Мына 1-январдан баштап бизге карыласыз. Биринчи ошо кезекте паспортту көчүрмөсү, экинчи майыптыгыбыз боюнча жанагы мисекти көчүрмөсү, үчүнчү врачты жолдонмасы, санаторный карта деген картасы бар. Сизге кайсы врач каерге жолдомо берет? Мамакеевкеби, ысык атагабы, же болбосо Жалабаткабы? Ошону алып туруп, биздин башкармалыктын 3-этажынын 312 кабинети карысыз, документтерди алып, аризеңизди алып, регистрация кылып, регистрация номерди берип, качан кезек боюнча өчүрчүсүз келсе чакырып, сизди путевка менен тартсам дейт. Бул жерде мен азыр түшүнүшүмө караганда биринчи топтогу майыптар баса албайт дедиңиз э, кошумча жанында бирөө жарым жетелеп карашып жүргөн адамдарга кандай болот дегендей суроо берди да. Кошумча ошо жаранга путевка берилип, сопровождающий деп туруп барып дагы кошумча дагы берилет э. Акысыз. Акысыз. Анан дагы бир суроом ичимде алып кетпесин, бир суроом калды. Мамлекет тарабынан азыр учурда баардык сферада кыскартуу болуп атат да. Анан сиздерде дагы мончо адамдан ашпасын деп жылында кандайдыр бир чектөө коюлабы? Мүмкүнчүлүгү чектегендерди дагы мындай алып өрбөк эле, мен мамлекеттин азыр мындайча айтканда финансылык төлөй албайбыз да, абалы мындай болуп турганда кыскарткыла дегендерди талап кылабы? Бизде ондай жок, ондай болгон эмес. Келгенде жарандарды баардык документ регистрациядан өтүп закону берилген үчүн эч бизде чектөө жок. Чектөө жок. Айтсаңыз ушул байланышты калып алып, андан кийин байланышты. Саламатсыз, урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп атабыз. Алло. Угуп атабыз, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угуп атабыз. Мен сурой берем дедим эле. Бериңиз. Азыр 2 сааттан бери ушундай сүйлөдү. Сүйлөгөнүмө караганда бүт мындай майыптарга өтө жардамдуу, жакшы деп, бирок ошону берип дагы бир эмеси менен
көргөнүм жок. Мисалы биринчиден мен бизде байланыш үзүлүп калды окшойт. Үзүлүп калат, эмнедир үзүлүп калат. Сиздер жанаттан бери ушул оңойдой эле айтып койдуңуздар, ушу бардыгына эле жалган сыздап салгандай болдуңуздар, бардыгы жалган деди да. Урматтуу Жаран, сизге керектүү нарса үчүн биз башкарууга карылбайсыз, кантип сизге беребиз? Сизге керектүү нарсаны карылсыз, анан кийин берип сизди каттоого алып, анан кийин жардам беребиз да. Түптөн түздө сизге мынаны деп туруп бере албайбыз да. Сизге керекпи путевка, келесиз, арыз жазасыз. Сизге пособие керекпи, келесиз, арыз жазасыз. Же болбосо майыптык боюнча документти алып кирип, карылсыз, чектеп чыгарып беребиз. Барбайбыз демекчи. Ушул акыркы суроолорубуз болсун. Сиз 38 жылдан бери ушул тармакта иштеп жатам деп атасыз. Ушул жылдан жылга ушул майыптардын, сиздерге каттоого турган майыптардын саны өсүүдөбү же кайрадан төмөндөдөбү? Бизде жылдан жылга көбөйөт. Мисалы үчүн өткөн жылы жолок пулдар алуу немеси 3450 болсо, мына азыр 3656 болду. Жылга 20-дан 15-ден көбөйөт. Мына ушинтип бизге берилген убакыт аягына келип калды. Базарбай аке, аябагындай кызыктуу маалыматтарды бердиңиз чындыгында. Телекөрүүчүлөр баардык суроолорду кала албады окшойт. Ошондой болсо дагы мүмкүн болушунча аракет кылдык да. Убакыт деген убакыт экен, келиңиздер, эми коштошууга да убакыт келди. Сизге биринчи эркин микрофон берели, бир жарандарга кайрылууңуз болсо бир айтсаңыз. Мен мына үчүнчү жылдан бери иштейм. Ар бир жаранга, ар бир Ош шаарынын жаранына майып болобу, аз камсыз үй болобу, атам болобу, энем болобу, эжелерим болору келеткен жаңы жылы менен куттуктайм. Булар оорубасын, соорубасын, инвалидке кайрылбасын. Кайрылганда дагы ден соолугу жакшы болуп, инвалидкинден чыгып кетишке аракет кылсын. Бирок биз жаңы жылдан баштап ар бир, мына айтып кетейин, жаран бизден каттоодон өтөт. Ушу пайдаланып калайын, каттоодон өтүп, ар бир жаран дагы бизден каттоодон өткөндөн кийин жанагындай жолок пулдарды, компенсацияларды төлөөнү 3 ай ичинде дагы улантышка аракет кылабыз. Ушун үчүн суранып кетем, жаңы жылдан кийин баардыгылар жашаган жерден справка алып келип, паспорттук немеси алып келтирип, бизден каттоодон өтүшүн суранам. Каттоодон өтпөгөндөр дан суранып кетем, агар туугандары башка өлкөлөрдө болсо, доверенностьтарды алып, доверенность менен карызларын суранып кетем. Дагы бир жолу баардыгыларга рахмат. Баардыгыларды келеткен жаңы жылдар менен, жаңы жылда баардыгы ийгилик, ден соолук тилеп калам. Рахмат сизге. Боюнча убактыңызды бөлүп атайын келип бергениңиз үчүн бизди алып конокто. Бүгүн бизде конокто Ош шаардык социалдык өнүгүү башкармалыгынын орун басары, башчысынын орун басары Базарбай Исаев мырза бүгүн бизде конокто болду. Бизге дагы келип туруңуз. Эгер маселе болсо, бизге келип, эл журтка кайрылуу болсо келип айтып туруңуз. Биздин эшик ар дайым сиз үчүн ачык болсун. Чоң рахмат. Рахмат. Бүгүн биз ушул Ош Бирим телеканалынын жалпы техникалык жамааты жана ошондой эле менин 3 кесиптешим менен 3 саат бою сиздерге кызмат кылып, сиздер кызыктырган суроолорго жооп бере алдык деп ойлоймун. Андыктан кийинки көрсөтүүбүздө көрүшкөнчө аман болуңуздар. Эгер ушул Каныкейдин ойлоп аткан сөзү чын боло турган болсо, биз аябагында кубанычтабыз э. Эфир аркылуу коштошор экенбиз. Кайрадан ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө жалаң гана жакшылыктар болсун. Келе жаткан жаңы жыл дагы буюрса жакшылыктарды алып келсин. Эң негизгиси алты саныңыздар аман болсун. Мынакей оорусур колун алыс болуңуздар. Ушундай азыр гана биз көрсөткөндөй көтөргөндөй темалардан айтор сиздер мындайга ишиңиздер түшпөсүн. Ар дайым сак саламат болуңуздар. Барбыңыздар кайрадан эфир аркылуу жолугушканча. Эфир аркылуу жолугушканча баарыңыздар аман туруңуздар дейбиз. Үй бүлөңүздөрдө тынчтык болсун, аманчылык болсун. Эч убакта ушул социалдык өнүгүү башкармалыгына кайрылбай эле коюңуздар деген тилекти айтмакчымын.